Саламатсыздарбы, Ха Топ каналынын көрөрмандары! Эми сиздер биздин каналдан улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун «Делбирим» повестинин негизинде тартылган «Делбирим» кино тасмасын толугу менен биздин каналдан көрө аласыздар. Андыктан биздин каналга катталып, жанындагы коңгуроочуну басыңыз жана ошондой эле бул видеого лайк басканды унутпаңыз. Мына ошондо сиз кинону биринчилерден болуп көрө аласыз. Анда эмесе бул кино тууралуу учкул маалыматтарды айта кетсек, Кыргызстандын «Даң» продюсердик борбору Өзбекстандын «Өзбек кино» улуттук агенти менен бирге Чыңгыз Айтматовдун «Делбирим» повестинин негизинде көркөм фильм тартылып башталган. Фильм Ташкентте, Намангатта, Фергана өрөөнү менен Ташкенттин ортосундагы ашууда жана Кыргызстандын Балыкчы шаарында тартылган. Тасма тартуучулардын айтымында, чыгарманын мазмуну ошол бойдон эле калат, бирок кино бүгүнкү заманда болуп жаткандай сүрөттөлөт. Фильмдин сценарийсин жазуучу жана драматург Керез Зарлыкова жазган. Ал эми кинонун режиссеру өзбекстандык Сарвар Каримов. Тасманын бет ачары быйылкы залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүндө, 12-декабрда болоору мерчемделүү. Достор, сиздер дагы бул кинону биринчилерден болуп көргүңүз келсе, каналга катталыңыз. Биз менен бирге кыргыздын жаңы кинолорун, коомдогу актуалдуу чукул кабарларды, боорду эзген тамашаларды, жүрөккө жеткен кыргыз клиптерин көрө аласыздар. Сиздер менен болгон Карыбек кызы Акылай.